Акыркы жаңылыктардын алдында кыскача тааныштырабыз. Бишкекте авто ээн баштык жасаган өзгөчө автоунаа айып короого токтотулду. Жогорку кеңештин депутаттарына кызматтык унаа берилет. Буга сиздин ой пикириңиз кандай? Акыркы күндөрү таксилер менен болуп өткөн окуялар көп кездешүүдө. Буларга сиз кандай комментарий калтырасыз? Күмөндөр Абылов таксидеги окуя боюнча комментарий берди. Ушулар жана башка жаңылыктар түрмөгү. Видеонун астындагы үйдө караган бармакчаны албетте басып коюңуз. Ошондо гана сиздер Кыргызстанда жана башка өлкөлөрдө болуп жаткан акыркы жаңылыктардан кабардар болуп турасыздар. Күмөндөр Абылов таксидеги окуя боюнча комментарий берди. Кечээ 13 мартта социалдык тармактарда эркек киши такси айдаган аял менен уруша кетти деген видео жарыяланган. Видеодогу кишинин Күмөндөр Абылов экени да маалымдалган. Сереп медиа маалымат агенттиги окуя боюнча кыргыз эл артисти Күмөндөр Абылов менен байланышып комментарий алдык. Анын айдымында окуя 10 мартта саат 20:00 чамаларында болгон. Достук мейманканасындагы ресторанда пенсионерлер чогулган иш-чара болгон. Мени катышып сөз сүйлөп берип коюңуз деп чакырышкан. Мен барып сөз сүйлөп эле кете берейин деп такси чакырдым. Келди. Мен унаанын арткы орундугуна отурсам, дайыма башым айланат. Ошол үчүн алдына отурам. Мындай болуп кетерин билбей эле ададымча алдыңкы орундукка отурдум. Алдыңкы орундуктун жөлөңүчү алдыга жылдырылган экен. Аял болсо башын телефондон алган жок. Мен жылдырып коопсуздук курун тагайын деп жатсам, газды басты. Отургуч тарс этип жылып кетти. Сиздин унааңыз эмес, абайлабайсызбы дегендей сөз айтканда. Мен акырын козголбойсуңбу дедим. Урушкун келип жатабы дегенде дагы бир жаман сөз айтты. Мен айтат элем, такси айдап баштаганда окутуп туруп, анан алышса. Анан эле уруша баштады. Мен токтотуп кой деп түшүп эшикти жапсам, коопсуздук курунун темири унаанын эшигине илинип калыптыр. Аял артыман түштү. Мени сөгүп баштады. Унаасынын ичинде камера, колунда телефондун камерасы бар экен. Өзүнүн ыңгайына карап видеону кесиптир. Мени сөккөндөрүн алып салыптыр. Оң колумда папкам бар болчу. Ал кол көтөрө баштаганда мен бир колу менен коргонуп жаттым. Бетимди тытып албаса экен дедим. Башка такси чакырып жатсам, менин сыртта турганымды тааныш бала көрүп калып, айланып келип салып кетти. Соц тармактарды карап, бул окуядан кийин мен боюнча жаман сөз жазып жаткандар да бар экенин, мага болушуп жаткандарды да көрдүм. Мен да аялдын үстүнөн милицияга арыз жазсамы деп ойлонуп жатам, деди ал. Булак Сереп медиа. Москва шаарында жашап жана эмгектенесизби? Медициналык кызматтар керек, бирок алар сизге кымбат жана сапатсыз сезилет. Умбем клиникалар тармагы сиздерге өз кызматтарын сунуштайт. Бүгүнкү күндүн талабына жооп берген заманбап жабдыктар менен кесипкөй дарыгерлер сиздерди күтөт. Бизде сиз стоматолог, тиш дарылоонун бардык түрлөрү, уролог, невролог, лор, терапевт, хирург, окулист, педиатр, УЗИ жана башка дарыгерлердин кеңешин алып дарылануу мүмкүнчүлүгү бар. Умбем клиникалар тармагы бул жогорку сапаттагы медициналык жабдыктар менен камсыз болгон профессионал дарыгерлер. Сиздердин ыңгайлуулук үчүн Умбем клиникаларынын Москва шаары боюнча 3 медициналык борбору иштейт. Өзүңүзгө ыңгайлуу даректи тандап медициналык кызмат алсаңыз болот. Ушул ай ичи бизге келип төмөндөгү кызматтарга арзандатуу менен медициналык кызмат алыңыздар. Ден соолугуңузга кам көрүүнү эртеңкиге калтырбаңыз. Умбем клиник Москва. Жогорку кеңештин депутаттарына кызматтык унаа берилет мыйзамга кол коюлду. Тартибин министрлер кабинети аныктайт. Президент Садыр Жапаров жогорку кеңеш депутатынын статусу жөнүндө мыйзамга өзгөртүү киргизүү тууралуу мыйзамга кол койду. Аталган мыйзам 6 февралда жогорку кеңеш тарабынан кабыл алынган. Мыйзамга ылайык жогорку кеңештин депутаттарына кызматтык автоунаа берүү тартибин министрлер кабинети аныктайт. Кызматтык автоунааны пайдалануу жогорку кеңештин жообусу менен жөнгө салынат. Ошондой эле депутат өз ыйгарым укуктарын аткаруу үчүн жеке автоунаасын да колдоно алат. Мурда кызматтык автоунаа жогорку кеңештин биринчи топтогу майыптыгы бар депутатына гана Кыргызстандын аймагында ишмердүүлүгүн аткаруу үчүн берилчү.